Катычага үйлөнүшү. Билем, үмүт өчкөн күнү өлөсүң, ага чейин нурду издеп өнөсүң. Эң акыркы демиң чыгып баратса, кол булгаган үмүт отун көрөсүң. Кармап турат үмүт сени кишендеп, эртең келчү күнгө аябай ишен деп. Эстен танып баратсаң да, карышып жашагын деп айтуу ага иш эрмек. Ансыз өмүр туңгуюк бир караңгы, эч бир адам сакайта албайт жараңды. Тирүүлүккө түйшүк алган күнүңдөн каның менен, жаның менен жаралды. Бул жашоодо ырдап бүтпөс обондой, сайран куруп жашай берет жоголбой. Көзүңдөгү күйүп турган шамчырак, шамчырагың күйсө, баскан жол оңой. 595-жыл быйыл. Ал ойлоп жүрөт, колго бир иш урунаар. Аруу тилек менен күндө таң атат, жакшылыктын жүзү бери бурулаар. Дилин коюп, Жаратканга жалбарат, көңүлүнө көлкүлдөгөн нур тарап, сүкүт салат түн бир оокун болгончо, бүл этип өчкөнчөктү шамчырак. Кээде 2-3 күн чыгып кетип, калаадан жалгыз жүрөт, келбейин талаадан. Өзүн өзү издейт, өзүн тазартат, не кылганын билбейт эзел жанына. Бул жашоонун кайда көзү ашаты, барбы анын жээктери, кашаты? Кайдан келип, кайда кетип жатабыз? Жебир жүргөн пендебизби ашатка? Ошентип ал халиф болду. Кудай не табияты анын кандай, пендеге не жакшылык алып келет акыры деген ойдо жалгыз калып жүрдү эле. Тутту орозо 40 күн катар үч жолу, күндө барат Каабага таң тосконо, даарат алып, тазаланып жуунат, намаз окуйт боло калса бош колу. Бойду таза сактап жүрүү улук иш, андан жакшы жарашыктуу кийиниш деп өзүнчө коет бүтүм чыгарып. Эң кыйыны кудай менен биригиш. Кантип адам өлбөстүккө жакындайт? Кантип жанды аруу кылат? Кантип жанды аруу кылат, асырайт деген ойлор Мухаммеддин жүрөгүн ээлеп алып, жылдыз болуп чачырайт. Ниеттенди, сүйлөйт жалаң чындыкты, кыйбай турган болду бөөдө чырпыкты. Кудай жолу өлбөстүккө барчу жол башка ойлорду унут кылды, ыргытты. Улам терең сүңкүй берди өзүнө. Чексиз аалам элес буласы көзүнө. Бир көрүнүп, бир көрүнбөйт жылт этип, күндүн нуру ойногонсуйт күзгүдө. Ошол учурда жанында эле Каабанын Майсур деген келди. Кайдан табамын эми сени деп ойлогом, бир иш бар. Мейли, айтыңыз, айланайын карагым. Сени үйүнө келсин деп Катыча. Жумуш барбы? Жумушу бар, жакпаса аткарбайсың, жүрү, тез тез бол деди. Мындай сунуш түшкө кирбейт уктаса. Меккедеги Катыча бир бай эле, заңгыраган коро жайы бар эле. Кара кийип, жесир калып олтурат, 40ка жашы таянганда жаңы эле. Эч ким анын сөзүн эки кылбаган. Чинден жибек, Персиядан сурма алган, Хиндистандан килем келип, үй толуп, пардалары көз уялткан жанардан. Казан кайнайт очокто, от үзүлбөй, кашы кара, ак көздөрү жүзүмдөй. Эч ким айтпайт 40ка кирген жесир деп, аял заттын табиятын түшүнбөй. Күйөөсүнүн дүйнө мүлкү жыйналган, түгөл бойдун Катычага калдаман. Күндөн күнгө көз арткандар көбөйдү, бөлө тартып кетсекпи деп туурадан. Жок, Катыча андай бейкам жан эмес, ээси жок талоон болчу мал эмес. Не айласын таппай сызып, ичинен жашап жүрөт, топтой элек акыл эс. Чакырыпсыз, айта турган сөзүм бар. Айта бериң, билем, сенин көзүң бар. Кербен түзөп алып баргын Басырга, соода саттык иштин баарын өзүңө ал. Макул деди. Качан жолго чыгайын? Эртең жөнө, ак жол берсин кудайым. Майсурду алгын, каракчыдан сак болгун, жолго ылайык гүл азыгын кылайын деди дагы, жүктү эсептеп өткөрдү. Таң атканча төөдөргө жүктөлдү. Жооптуу чоң милдет алып, Мухаммед өзүнү бир сынаганды эп көрдү. Мага ишенип, дүйнөсүн бүт карматты, сый да кылды, көрсөттү чоң зыйнатты. Мен ким элем? Жүрөт канча кыйындар, көз ымдаса кылабыз деп кызматты. Балким, кудай жолумду ачса, соодадан кутулаармын, жокчулуктан, коогадан деген ойлор Мухаммедти басмырлайт. Ата көрү теңдиги жок кор заман. Экинчи ирет 25 жашында жигит жакта кетти кербен башында. Баякы жол биябан, чөл, адыралар, жетип баруу кыйын болот Басырга. Томоктой ак булут көктө айланып келатканын тагдырына байланып сезбеди ал, чыккан кезде Меккеден жүргөндүгүн дайымага байыр алып. Имерилип кээде карайт алыстан, кээде окшойт кудум учкан арыстан. Байкатпастан көлөкөсүн тийгизип, чочугансыйт бөтөн өөн дабыштан. Өзгөчө бир ак буудадай кебиздей, Мухаммедке тагдырлаштай эгиздей, уч кыйры жок көктү жалаң өзү ээлеп, учуп барат телегей тегиздей. Чоң базарга келди, бирок шашпады, буюмдардын баасын сурай баштады. Түгөл билди эмне кымбат, эмне арзан, оңтоюна келгенче сыр ачпады. Бир айда бүт билди базарга барын, кымбат сатты алып келген товарын. Жанталашты артыгыраак демейден, булгабайын деди жеген табагын. Майсур баарын көрүп жүрдү кексе эле. Мухаммед түк алдырбады напсине, бир тыйынды коротподу ашыкча, көйнөк алып кийген жок же үстүнө. Кандай буюм Меккеде чоң бааланат, карап турсаң, көз кумарың кандырат? Нелер өтөт бачың түшүп талашка, байлар кандай таберикке таң калат? Шашпай жүрүп буюмдарды алды мол, базар көркүн ача турган колмо кол. Шуру бермет, кулак сырга, билерик, шайы, баркыт, не бир түрдүү оромол, түрмөк түрмөк ар кыл парча маталар, атыр упа, керемет бир жыты бар. Кылычтарды алды мизи кылкесер, жез идиштер куттуу үйдө тутунаар. Шамшар сындуу бычактардын түрү көп, арабтарда бул өзгөчө шыр өтөт. Аман эсен кайра барса Меккеге, чай кайнамга жетпей сатып түгөтөт. Шашуу керек, кеттик деди Майсурга. Даяр болду кербен сапар кайтууга. Румдардын, гректердин бөтөн бир дүйнөлөрү калды чубап артында. Аман келди каракчыга жолукпай, коштоп жүрдү аппак булут томоктой. Жол азабы, көр азабы дегендей, амансыңбы, асыл Мекке, корук жай? Озуйпасын көңүл бою ак кылды, эсеп чотун катычага так кылды. Күткөн эмес элем мындай киреше, миң рахмат, кудай ачсын бактыңды деп, Катыча кызматын чоң өлчөдү. Ашып түштү ойлогондон өлчөмү. Бараке тап, көздөрүндө нур ойноп, Катычанын шыңгыр этет сөйкөсү. Мындай акча жылдап жүрүп тапчу эмес, кудай берсе, жол оңолуп кетет тез. Менменсиңген курайыштардын ичинде адам болоор, кадыры артып кебелбес. Майсур айтты эртесинде: жүрөгү ак адам экен, айткан сөзгө бек турат. Мындай пейил күткөн пенде көрбөдүм, жалаң ыйман жараткандан кеп курат. Көп нерсени сурамжылап кызыкты, бүт баарына көңүл өсөр сөз укту. Ошол күндөн качып кетти уйкусу, туруп алды бир ой келип бузук. Кеп ачыгы, Мухаммедти жактырды, сүйүп калды, жүрөк туйлап дак кылды. Жашап өткөн тагдырына өкүнбөй ойлойт: кайра табаар бекем бактымды? Мына ошол ой аны бура бастырбай кыйнай берди, бу не дүйнө азгырмай. Кылпылдаган кыз курак жок качанкы, өмүр өтүп кетти эбак жазгы ырдай. Жийде бурак сүркүлдөгөн мезгил жок, көкүрөктү жарып чыккан кумар от. Анан эмнеге сезим курчуп, кайрадан узун түндө уйку көрбөй толгонот? Неге кайра өчкөн кумар тутанды? Кайдан жүрүп каплеттен тушалды? 25 курактагы жаш жигит сезер бекен аялдык чоң кусанды? Кантет эми, кантип сунуш киргизет, сүйгөндүгүн кантип айтат, билгизет? Алжып калган аялбы деп ойлойбу, айтса, кокус тилин анын ким кесет? Жаралса да дүйнө чексиз кең болуп, неге жашы калбайт мага тең болуп деп, Катыча кирпиктерин ирмебей таң атырат сарсанаага жем болуп. Күйөө кылып алсам, багын ачаармын, дүйнөмдү бүт саман кылып чачаармын. Эгер сүйсө, сүйүүмдү тең бөлүшсө, ак куу сымал асманда бир учаармын деген кыял көөдөнүндө ойгонот, улам улам терең чөгүп орнолот. Аялдык бүт асылдыгы, наздыгы жан дүйнөсүн каптап барат шорголоп. Жашы улгайып бара жаткан аялдын сүйүүсүндө табы жатат жанардын. Бейиш десең, тирүүлүктүн бейиши, түбүнө адам жетпейт аруу кумардын. Жашоонун бул лаззатына каныккан, жүрөгү көп жараланып айыккан бешенеңе кандай насип туш келет, билип болбойт, нике буйруйт кайыптан. Өмүр бою жашап жүрүп сүйбөгөн, махабаттын жалынына күйбөгөн түгөйлөр бар. Сүйүү келет Кудайдан, ал бир олжо тийген жарык дүйнөдөн. Ага жетпей ар-сар болгон пенде көп. Махабат бул өскөн сымал жерде чөп, жүрөгүңдөн туйлап чыккан бир амал, күндүн нурун кармап алып өйдөлөп, сезбей калып дүйнөгө не келгенин, көз ирмемде өмүрү өтөт пенденин. Жан дүйнөңдү караңгы тар багытка алып кетчү ойлорго жол бербегин. Көкүрөктү өйдө көтөр, таза кыл. Сүйүү менен жашай албайт аз акыл. Жүрөгүңдө эгер отуң болбосо, тирүү жашап жүрөгүңө аза кыл. Бактың талаш, аракетиң кылгын деп бир ой келип катычага термелет. Дүкүлдөгөн жүрөгүнүн дабышы өзгөчө бир кубат берет, дем берет. Чакырды да Майсурга айтты болгонун, күнү түнү кыйнап жаткан ойлорун, Мухаммедти чындап сүйүп калганын, ар-сар болуп чиелешкен болжомун айтты баарын, жашырбады кулунан. Билип келгин, дарак сыңар куруган өмүрүмдү өткөрбөйүн бейопа. Азырынча кайткан жокмун, Нурман. Ыңгайын тап, сөзгө чебер жан элең, ишке ашырам нени арзып тилесең. Мухаммеддин билип келген дидарын, сага жолдош болсун жалгыз жан эгем. Айтып алып чабалактайт кайра эле: макул болоор, тоготпосуң кайда эле. Катычанын аза бою от болуп, каны туйлап агып жаткандай эле. Майсур тапты Мухаммедти базардан, оолак тартты бөтөн көздөн, назардан. Ары бери кек учугу уланып айтты анан: дүйнө ушундай жаралган. Курагыңда келип калды бир топко, бойдок бойдон жүрө берсең болбойт го. Түгөй таап үйлөнүп ал эртерээк, күлгүн жашты кур бекерге коротпо. Туура айтасың, бул жөнүндө ойлогом. Не деп чечтиң? Мен бир кызды болжогом, бирок калың төлөп берер чамам жок, кур калганмын колго тиер олжодон. Күтүп туруп айтты Майсур Мухаммед: эгер сага аялдыкка барам деп Меккедеги эң бай аял айттырса, не демексиң? Чырайын айт, керемет. Ал ким экен? Чочуп кетти, карады Катыча да. Мухаммеддин жамалы алоолонуп күйүп чыкты заматта, сүйлөй албай кургап калды тамагы. Жок, Майсур, тамашаңды кой деди. Тамаша эмес, макул болсоң той деди. Кайдан жайдан минтип бакыт келээрин күткөн эмес, болгон эмес ой деги. Оңой кеппи дүйнө мүлккө малынган аял келип болом десе кабыргаң, өзү жатса өз жүрөгүн сунуштап карабастан барбы, жокпу камылгаң? Катычанын бул сунушу төгүндөн жамгыр болду Мухаммедке төгүлгөн. Боз чөлдөгө каптап келген сел болду, жарык болду алып калчу өлүмдөн. Жок, мындайды күткөн эмес жарыкта. Суу келет деп какшап жаткан арыкка бир таң калса, түшкө кирбес жорук деп бир кубанат, бак айтты деп карыпка. Катыча экөө келишти бүтүмгө, биргелешип оокат бүлө күтүүгө. Абуталип жиберди уулу Хамзаны Кувайлитке жуучу болуп түшүүгө. Курайыштардын абройлуу тукуму, намысы ардуу, дүйнөгө бек тутуму Катычанын атасы эле Кувайлит 80 жашка келип калган учуру. Сөзүм бышты Мухаммедке тием деп, жолумду миң тоссоң да өзүм билем деп, жуучулардын мурда барып Катыча атасына айткан эле жетер кеп. Айткан эле: жолдон эми кайтпаймын, күдөрүшсөң босогоңду аттаймын, кызым десең батаңды бер, ошондо ойлогон ой тилегиңди актаймын. Жуучуларды күтүп алды жайдары, ак дасторкон жайды, казан кайнады. Ак батасын берди, колдоп жөлөсүн эки жашты бабалардын арбагы. Билдирбейин дейт ичинен кыйналып, кантип эле дүйнө мүлктү ыйгарып, Мухаммеддин салып берет колуна, кайра жанат, кайра деле чыйралып. Тагдыр экен, ким кача алат тагдырдан? Ага баары моюн сунган, багынган. Ким бирөөгө жылчып аккан булактай, ким бирөөгө албуут дайра чаманган. Мухаммедке тагдыры болду берешен. Берешендик келет чындап тилесең, жан дүйнөңдү таза кылып сактасаң, көкүрөккө толсо рух кирешең. Көпкө созбой бүтүрөлү бул ишти деп, кудалар тойду баштап ийишти. Дасторконго дүр дүйнөнү жайнатып, күйүп өлөктөп кулдар чуркап жүрүштү. Катычанын үйү шаңга бөлөндү, күбү жаңырат коштоп ырды, өлөңдү. Кумары күч арабтардын бейнайт солкулдатат. Мекке. Меккеде турган өрөөндө, солкулдатат Мекке турган өрөөндө. Курайыштардын мыктылары жыйылды, чөйчөк толо бал шараптар куюлду, базардан да чакырылды коноктор, көрүп келген Мисир, Чинди, Румду. Жер төлөдөн ашты бөчкө капкагын, идиштерден койду гүлдүү аппагын. Эч нерсесин аяган жок Кадыча, төгүп чачып топтогонун, тапканын. Мындай тойду мурда кийин көрбөгөн. Келди арабтар короо толуп дүрбөгөн. Сыйлайын деп бейбачара карыпты, төө союп таратты ачык дили менен. Тойдун этин келген тоюп жеп кетти, бирок элди ар кыл ушак кеп кетти. Энесиндей жубан алды Мухаммед деп айтышып, ысмын жерге тепсешти. Өзү теңдүү курайышта кыз жок беле? Кантип бирге турмуш курат эртеге? 25 кырчын курак жигитке 40ка кирип калган жубан эп беле деген сөздөр кыбыр шыбыр айтылды. Көпчүлүгү сөз кылуудан тартынды азырынча, бирок эч ким билбеди ылайкада жаткан эки алтынды. Эки жактын туугандары төрөлүп, экөөсүнө айтты ынтымак, ак тилек. Мухаммеддин бакма апасы Халима кубангандан ыйлап коет элжиреп: «Айланайын, эр азамат болупсуң, май каймактуу экен алган колуктуң. Бири бириңди сыйлап өмүр сүргүлө, жолуңардан Кыдыр ата жолуксун», — деп батасын аяган жок Халима. Кадычанын барды дагы жанына, өөп туруп салып койду ак жоолук: «Канат бутак жүрөк бол деп балама». Өз апасы түшө калып эсине, Мухаммеддин жаш кылгырды көзүнө. Кадычанын жылмайганын караса, тобо дейсиң, Аминанын өзү эле. Абдуллах жок, Абу Талиб атадай бата берди, чыныгы ак батадай. Көзүнөн жаш ага берди сүйүнүп, төрдө олтурду кубанычын ката албай. Кадычанын Барак деген агасы жетимишке барып калган чамасы, сөз сүйлөдү уккулуктуу, жугумдуу, жүрөгүнүн жок экен бир карасы. Дүйнөнүн көп бурчтарында болуптур, далай ирет ысыптыр да тоңуптур, үйлөнбөстөн өткөрүптүр өмүрүн, дил ышкысын Кудайга деп коюптур. Тойдун көркүн ошол сүйлөп чыгарды. Бул никени колдоп алгач ынанды. Кадычага айткан: «Колдон чыгарба, Мухаммеддей айкөл жүрөк уланды». Той тарады. Түн бир окум болгондо, мастар ырдап жүрдү сырткы коргондо. Бөлмө ичинде экөө жалгыз калышты. Эки жүрөк бирдей согот. Ой, тобо, бул түн чындап Мухаммеддин түнү эле. Тойбой турган махабаттын күбүнө аяр, элпек, назик болуп Кадыча кумар оттон кошуп коет үнүнө. Жылдыздар жык көктө күлүп мемиреп, эки жүрөк жаа бербей элирет. Сүйүү жолу Кудай Таала таануучу жолдун бири экендигин ким билет? Бул лаззаттын түпкүлүгү өлбөстүк, лаззаты жок жерден үрөн өнбөс түк. Жүрөгүңдө шыңгыраган жылаажын турат сырын көздөрүнөн көргөзүп. Сан тамырың омурткаңды сыздаткан, от келип салган сени муздактан, ороюңду жылдызгача көтөрүп, көз ирмемди бир кылымга узарткан. Пар жаздыкта эки дүйнө, эки аалам жуурулушуп, өтмө катар тараган. Жараткандын улуу сыры мына ушул көр пенделик, аны туйбай өтсө адам. Мухаммедке кубат берсин Кудайым, ысык болсун лаззаттуу түн ылайым. Ачып салбай гүлдүү ыйык парданы, таң атканча сабыр кылып турайын.